Президент Сооронбай Жээнбеков бүгүн Баткен облусунда жумушчу иш сапары менен болду. Анда капиталдык оңдоодон өтүп жаткан жугуштуу оорулар бөлүмүнүн имараты менен таанышты. Бул жерде 90 орундуу жаңы оорукананы ачуу үчүн оңдоп түзөө жана калыбына келтирүү иштери жүрүүдө. Август айында бүткөрү пландалган. Азыр наркына кирешке канча нарк менеге? Азыр ал жерде 60 облусунда Баткен облусунун жана Баткен шаарынын 116 миңден ашуун жашоочулары 45 орундук жугуштуу оорулар бөлүмү тейлөөдө. Бул жергиликтүү калктын муктаждыктарын канааттандырбайт. Айрыкча Баткенден эмне көңүл бөлөбүз? Баткен эми айтам, өзгөчө биздин жүрөгүбүздө деп. Бул жерде эми акыбал оор, шарт оор, миграция бүт Баткенден кеткен. Ошон үчүн жумуш орун, таза суу, ирригация, жол, больница, мектепте буюрса, Кудай кааласа, көбөйтөбүз. Пандемияда башка жагын кыскартсак дагы, бирок Баткенге акчаны белгилеп атабыз. Бир Баткен кетсин, мектеби, детсаты, суусу, таза суусу, жолу кетсин деп атабыз. Ошондой эле өлкө башчы санар иптештирүү көмүскөдө жүгүртүлгөн каражаттарды ачыкка чыгарып, анын эсебинен республикалык бюджетти толуктоого жана социалдык чөйрөдөгү кызматкерлердин эмгек акысын көтөрүүгө бөлгө түзөрүн белгиледи. Мамлекет башчысы дарыгерлерди өздөрүн дагы санар иптештирүү процессине активдүү катышууга чакырды. Саламаты сактоо ичинде дагы системада дагы каражаттар бар. Ошону санай иптештирүү ачык калып чыгып алсак, мына эмне үчүн больницада менчик больницага кишилер барат, сапаттуу дарыланат. Эмне үчүн дегенде врачтын айлыгы көп. Айлыгы көп ал жерде. Эмне үчүн көп? Эмне үчүн биз ушул эле больницаны, ошол эле ЦСМ-дарды, ошол менчик клиникалар кызмат көрсөткөндө көрсөтө албайбыз? Болот. Эмне үчүн дегенде бул жерде каражаттын баары тең ачыкка чыкпайт, кассага түшпөйт. Ошонун баары келген кызматтын баары тең. Санарып теширгенден кийин кассага түшүп кетсе, биздин медицина тармагы ичиндеги айлык каражатты алып чыксак дагы ошону да көтөрүлөт айлык. Мындан сырткары өлкө башчынын сапарында Баткен өрүгүн кайра иштетүү жана сорттоо боюнча логистикалык борбордун жана текстиль фабрикасынын курулушунун долбоору менен таанышты. Аталган долбоорду Баткен шаарынын өнөр жай аймагында ишке ашыруу каралууда. Ага 4 гектар жер бөлүнгөн. Ишкер Нурбек Осмоновдун айтымында жергиликтүү өрүктү кайра иштетүү боюнча долбоорго 8 миллион АКШ долларына жакын инвестиция салынган. Ушундай ишкерлерди колдошубуз керекпиз. Буларды биз ушундай ишкерлерди, мына салып аткан ишкерлерди биз алтын фонд катары көрүш керек. Бул келсе мына жумуш орун түзөт. Ошол жумуш кайсыдеген айлык алат, жерге салык төлөйт бюджетке. Ошон үчүн мындай балдарды келгенде тосуп алып жардам берип иштешибиз керек биз. Ишке кириши менен 200 жумушчу орду түзүлөт. Ал эми жергиликтүү фермерлер өздөрүнүн продукциясын даңазалоо Баткен өрүгүн сатууну жөнгө сала алышат. Жыл сайын 8 тонна өрүктү кайра иштетүү мүмкүнчүлүгү пайда болот. Ошондой эле текстиль фабрикасын куруу боюнча долбоордун жалпы суммасы дээрлик 6 миллион АКШ долларына бааланууда. 2021 жылдан тартып фабрика Баткен шаарынын калкы үчүн кошумча 1000 жумушчу ордун түзүүнү жана жыл сайын 400 миллион сомго жакын продукция чыгарууну пландаштырууда. Жогорудагы долбоорлор боюнча курулуш иштерин толук бүткөрүү 2020 жылдын декабрына мерчемделүүдө. Эскерте кетсек, өлкө башчы 2 күн жумушчу сапар менен түштүк жерге болот. Гүлшайыр Талантбек кызы, Бахтияр Асылбек улу, 7-канал, Ош.